Орусияда аборт жасатууга толук тыюу салуу демилгесин Москва жана бүткүл Орусия чиркөөсүнүн патриархы Кирилл өткөн жумада көтөрүп чыккан. Патриарх дары-дармектер жана хирургиялык жол менен түйүлдүктү бойдон түшүрүүгө, ошондой эле бойдо болтурбоочу каражаттарды колдонууга каршы чыккан. Ал аборт жасатуу орусиялыктарды бекер медициналык кызмат менен камсыз кылган мамлекеттик милдеттүү медициналык камсыздоо системасына кирбеши керек деген сунушун айткан. Православдык чиркөө өкүлүнүн сунуштарын Орусиядагы жогорку муфтият дагы колдогон. Ошол эле маалда Орусиядагы балдар акыйкатчысы Анна Кузнецова өлкөдө балдардын төрөлүшүн көбөйтүү максатында федерация кеңеш Baby Box деген таштанды балдарга түнөктөрдү жоюп салууну колдогонун айтып чыккан. Орусияда бул эки мыйзам кызуу талкууну жаратууда. Укук коргоочулар менен медицина кызматкерлери мындай мыйзам өзгөртүүлөр өлкөдө тескерисинче аялдар менен ымыркайлардын өлүмүн көбөйтөөрүн белгилешүүдө. Москвада кыргызстандыктардын ооруканасында иштеген акушер-гинеколог Маизбеби Бердибекова абортко тыюу салуу мыйзамы Орусияда кабыл алынса, кыргызстандык мигрант аялдарга дагы залакасы тиет деген ойдо. Ушул тапта эле бойдон алдыруу Орусиянын мыйзамсыз ыкмаларын колдонгон мигрант келиндердин акыбалы оорлошу толук ыктымал. Планирование семьи деген нерсени именно кыргыздардын арасында өтө артта калган да. Мен ошо законду угуп окугандан бери кыздардын баарын эле түшүндүрүп айтып келатам да, ушундай болуп атат, мындай болсо камалып калышыңар мүмкүн, а закон алдыда баарыбыз жооп берип калышыбыз мүмкүн деп. Бирок ошол эгер отказ кылып аборт кылынбай калган болсо, кыздар сөзсүз барып таблеткаларды алып ичип алышып, көпчүлүгү мен бир үч кыздыбы ошо больницага жөнөттүк да, потому что өздөрү туура эмес ичип алышып да, кровотечение менен больницага түшүп аткандар дагы болот да. Себеби баягы союз убагында мен мурда иштеп жүргөн убагымда билем да, криминальный аборт баягы абортту запрещать эткен бир периодто ошондо аябай күчөп аялдардын өлүмү, например септическое состояние дегендердин баардыгы удаление матки деген маткалардын түбү менен алып таштай турган нерселерге аябай жакшы жол ачылат. Мигрант кыз келиндер менен иштеген Урмат Байматова болсо, Орусияда бойдон алдырууга мыйзам чегинде тыюу салынса, жашыруун батирлерде мыйзамсыз аборт жасагандардын дагы ишмердүүлүгү көзөмөлгө алынат дейт. Мен булардын ошондой инициативага мен деле кошулам, мен 100% эмес 200% кошулам. Биздин кыздарыбыздын незаконный аборттор тетиги аябай көбөйүп кетти. Аялдар өзүбүздүн кыргыз аялдары квартираларда аборт кылып жатат. Факт что биз өзүбүз, мен өзүм милицияны чакыртып киргизип кайра чыгарып койгонмун. Биздин кыздарга ушулар токтосо мен кубанычтабыз да, токтотуш керек мунучу. Укук коргоочу Валентина Чупик Орусиянын чоң шаарларында таштанды балдарга түнөктөр жоюлушу мүмкүн, бирок Орусияда аборт жасатууга толук тыюу салууга мүмкүн эмес деген ойдо. Потому что среди мигрантов. Жалпысынан бул мыйзам долбоорлор Борбор Азиялык мигранттарга таасир этпейт. Мисалы, Тажикстан менен Өзбекстандан келген мигрант келиндердин саны аябай аз. Аларга салыштырмалуу кыргызстандык кыз келиндер көп. Бирок баары бир Орусиянын ичинде аборт жасаткан жана бала таштаган Борбор Азиялык кыз келиндер бир дагы пайызды түзбөйт. Орусияда бала таштагандардын көбү аракетчилер, бангилер же бейтаптар. Ал эми абортту көбүнчө үй бүлөлүк материалдык шарты жок же баланын ичинде туура эмес өсүп жатканын билгендер гана кылышат. Чындыгында катуу ызы чуу болуп жатканы менен бул мыйзам долбоордун кабыл алынып ишке кириши өзү күмөн. Орусияда быйыл 2 миллионго жакын ымыркай төрөлгөн. Ал эми бойдон алдыруулардын саны 700 миңди түзгөн. Орусияда абортко тыюу салуу мыйзам долбоору 2011-жылы дагы өкмөттө катуу талкууга алынып, бирок коомчулуктун колдоосун таппаган. Лаззат Жаныбек кызы, Азаттык, Москва.